өзүнө өзү кол салды деп отуруп Жапаров. Бул канчалык реалдык сиздин көз карашыңыз? Бүгүнкү күндө мамлекеттик кайсы мекеме болбосун аларга ишенүү кыйын, өтө кыйын. Өзүнө өзү кол салгандай ал жан кечти эмес биринчиден. Экинчиден Садыр Жапаров ал сабаттуу, маданияттуу кыргыз нарк населин туура түшүнгөн, анын ичинде ислам маданиятын туура түшүнгөн инсан. Ислам маданиятында өзүнө өзү кол салбайт. Өзүнө өзү мыкаачылык кылбайт. Себеп убактылуу кыйынчылыктарга чыдабай өзүнө өзү кыянатты кылган болсо, түбөлүктүү азапка калып калуусу боюнча ал жигиттин кабары бар. Ошондуктан ал андай жолго барбайт. Мен эгер өзү өзүнө салган болсо, эми үчүн коркуп жашырып отурушат? Жок дегенде жакын тууган уруктарын киргизип, өзүнүн оозунан угузуп койсо болот да. Кезинде ушундай болгон. Бул биринчи жолу болуп аткан жок. 1-2-3 жолу ушундай окуя болгон. Ар бирин өзүнө шылтап коюп, акырында баягы түбүн да таппай калып атканбыз. Иликтөө, изилдөө жүрбөй токтоп калган ушул. Жана абактан эмнегедир бешөө качып кетип, анан баары куралсыз болгон жагдайда дагы баарын өлтүрүлгөндүгү эмнеге түрткү берди эле? Анан ошондой түрткүлөр, ошондой бүдөмөк ойлор бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө жаралат. Эгер айтып аткандыгы чын болсо, эмне үчүн жубайын киргизбейт? Эмне үчүн какшап сыртта отурган, ыйлап отурган энесин балдарына киргизбейт? Мына ушул талапты бүгүнкү күндө сөзсүз түрдө коюшу керек. Жогорку кеңеш коюусу керек бул талапты. Сөзсүз коюшу керек. Дагы бир жолу айтам. Эгерде ушундай учурда элдин эл өкүлдөрү эл өкүлдүгүн көрсөтпөгөн болсо, алар көрсөтпөйт. Көрсөткөндөй эмес. Бирок ушундай учурда көрсөтпөсө, анда ушундай эл өкүлдөрүнөн болгонунан караганда ал андай болбой койгону эле жакшы эл өкүлдөрү. Көз карандысыз үктү болуш үчүн кандай шарттар болуш керек? Парламент жогорку кеңеш тарабынан түзүлүшү керек, курамы ыкчам. Баягы аттуу баштуу деген азаматтарды мындай коюп эле өз позициясында тура алган азаматтардан куралышы керек. Керекпе кыргыздын аксакалдарынан киргизип коюш керек, кошуп коюш керек ошол жерге. Эч кандай саясий топтун, саясий күчтүн талабын талашпаган нукура адис, мен пендемин, мен жараткандын алдында корком, туура эмес сөз айтуудан корком деген позицияны карманга кыргыздын мыкты азаматтарынан, кыздарынан, курамынан түзүлүшү керек дагы. Токтоосуз түрдө абалынан кабар алып, бүтүндөй коомчулукка жарыялашы керек. Ансыз абал чыңалгандан чыңалып бара берет, акыр аягы эмне менен бүтөт, аны жалгыз жараткан өзү билет. Биз адам катары болушубуз керек. Бүгүнкү күндө саясатчы катары эмес, же бир жеке кызыкчылыкты көздөгөн инсан катары эмес, бир тууганын сенин, бир азаматын, мамлекеттин бир жараны ошондой абалга кептелгенден кийин бул баарыбыздын жүрөгүбүз сыздашы керек. Мүмкүн бул бизге жетип калган кабар. Мүмкүн ушундай кабар жетпеген эчен эчендери азаптарда жаткан болушу мүмкүн. Негизи соңку мезгилде, соңку 1-2 айдын ичинде кармалгандардын баарынан кабар алуусу зарыл. Себеп ал жерде укуктук тарапка караганда саясий тарабы басымдуулук кылып аткан кармалган азаматтардын баарынан бүгүнкү күндө кабар алуусу шарт. Милдеттүү түрдө шарт. Омбудсмен койсо болот эле ушул маселени биринчи кезекте. Дагы башка бир мекеме уюмдар бар, эми алар үн чыкпагандан кийин ушуну айтып чыгууга мажбур болуп атам. Азыр учурда бийликке каш кайтарып, алар айткан саясатчыларга карата коргон аткан мүнөттөрдү аткан сыяктуу. Ушундай болуп бара берип турганыбызда кандай болушу мүмкүн чындыктары, кезекеттери? Жакшы сөз бар да, мышыкты деле бурчка такап, шыпыргы менен чаба берсең жолборс болуп чыгат дейт. Жетишет го дейм да ушул. Азыр өзүм билемдик менен баягы өтө сабатсыз балдарды топтоп албады, өтө сабатсыз балдар. Укук коргоо тармагындагы иштеп аткан балдар өтө сабатсыз. Абдан сабатсыз. Жоопкерчилик абдан күчтүү болот. Экинчиден биздин мээрибиз ушунчалык катып калды.
Бизди мээрибиз ушунчалык каттыбы? Ошол баякы балдарды сабаган колунда таягы бар азаматтар ким болду экен ошолор? Ошолордун да балдары барбы экен? Ошолордун да ата энеси барбы экен? Ошолордун да аялы барбы экен? Ошолор да акыреттен үмүт кылат болду экен? Ошолордун көкүрөгүндө ийманы болду экен? Ошолордо абийир барбы экен? Мына ушул суроолорду койгум келет. Миң жерден сага буйрук берилгенде дагы өзүңдүн каның менен кан болгон, жаның менен жан болгон, бир тамырдын бутагы болгон бир кыргыздын баласыны кайсыл акмак, кайсыл каргышты игирдин колу көтөрүлөт сабаганга? Сен кимди сабап атасың? Сырттан келген душманды сабап атасың ба? Кыянатчылык кылган бир кылмышкерди сабап атасың? Кимди сабап атасың? Сен өз балаңды, өз тукумуңду, өз келечегиңди, өз тамырыңды сабап атканың менен акылың иштейби? Ошого мээң жетеби? Мен ачык эле айтам, ошо каргыш тигирлер деп айтам мен. Кантип колу көтөрүлөт алар? Жан соого деп жатып калган иттин баласын да сабабайсың го, күчүктү да сабабайсың го, козуну да сабабайсың, торпокту да сабабайсың го. Канчалык даражада мыкач болуп калды? Дени башы карды согуп ал азаматтарды же башка жактан жалданма болуп келген балар. Алардын каны ким? Алардын жүрөгү ким деп согот? Мына ушундай көрүнүштөрдү көрүп атканда үн чыкпастан телпейип отуруп алган биздин интеллигенттер кайда? Кыргыз эл баатырлары кайда? Кыргыз эл жазуучулары кайда? Кыргыз эл артисттери кайда? Муну маселени койгум келип атат мен. Кайда айланайын? Саясатчылар айтса го, ар жактан бери жактан тытмалап отуруп жеп бүттү. Саясатчыны деле жеп бүттү. Анда кайда баягы аксакалдар? Биз аксакалбыз, биз аксакалбыз деп тойдо төрдүн башында отурган аксакалдар кайда? Эмне болду? Кайда кетишти? Бул өкүнүчтүү көрүнүш. Бул абдан өкүнүчтүү көрүнүш. Тилекке каршы бүгүнкү күндө жалпы улуттун атынан бир үн чыкпай калды. Жалпы улуттун кайгысы же кубанычын элге жарыяклар азамат калбай калды. Мына бул өкүнүчтүү. Жетим калган эл сыяктуубуз. Акыр болуш керек го бирөө. Бирөө мындай бир кой ай деген бир азамат болуш керек го. Кайда алар? Мен ушуну гана бөлүшкүм келди силер менен. Көңүлүңөрдү ушуга бургум келди. Көчөгө чыкканда эле кайдан нан береткен, кайдан чай береткен деп чуркап жүрбөй, биз эртең ким болобуз деген маселени койгон эл болдукпу биз? Болобузбу? Мына экиге бөлүнүп алып чабышып атып журналисттер эмне таап атабыз? Ким нан ыргытса ошонун ырын ырдап жүрүп эмне болдук биз? Кудай сактасын, эртең сырттан душман келсе деле биз төрткө бөлүнүп алып чабыша берчү дейбиз. Бүгүнкү күндө ушундай жагдай келип калды. Ачуу, бирок бул ушул чындык. Ушундай бөлүнүп жарылуучулукка алып келген бийлик жараткан жазасын берсин ушуларга. Башка сөз жок. Бул репрессивдик мамлекеттик машинаны токтото турган рецепт барбы? Бар. Бар репрессияны токтото турган бир гана эл. Бир гана эл. Элден башка эч нерсе токтото албайт. Тилекке каршы бүгүн кайдыгерлик. Аябагандай чоң кайдыгерлик. Мен айтып атпаймынбы, ошол ботодой боздоп сыздап жаткан эки баласына энесин киргизбей атканда үн чыкпаган эл бул эл болушу кыйын. Силер башкача ойлосоңор, анда мен сиздерди да түшүнбөйм. Ушундай учурда саясатчылар эмне үчүн бирге алып атат бийликтен? Кана ошол саясатчыларыңар, кана мен 2-3 күндөн бери чакырып атам, кана ошол саясатчылар? Баары башын кумга салган тооктой болуп жатышат баары. Кайда ошолор? Мен ошон үчүн айтып атам, эртең президент боло калчу элек, эртең премьер боло калчу элек, эртең депутат боло калчу элек деген азаматтар кайда бүгүн? Кайда? Эмне кылып жүрүшөт? Жогорку кеңештин төш белгисин тагып алган азаматтар кайда? Алар кимдин өкүлү? Мен ошол суроону коюп атам, кайда? Телефондон издеп таппайсың. Ошондуктан мен элге кайрылып атам. Эл, журт, токтойбузбу, жокпу?